Kızıl Suay Lökmötü Oş oblusunun en alıskı şartı katal toğulu aymaktarının biri. Birok jergilikti birlik kalktın jaşo şartın jakşırtu maksatında arğanda el aralık dolborlor menen işteşip aymaktın infratüzümün jakşırtuda. Bizim ayılda jarıktandıra bolgon emes, jarıktandır boldu. 5 ayılga taza sular bolgon emes, taza sular kire baştadı. Aylık mötünde deputatımda neler bolgon emes balabakçılar. Ошол бала бакчанын толук ичиндеги эмеректери шарт ушул проекттин долбоорун элдин үнүн долбоору менен түзүлдү. Азыр жергиликтүү башкаруу органдарында айыл шаарларды өнүктүрүү үчүн ар кандай долбоорлор менен иштешүүгө сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Ишбилге айыл өкмөттөр бир гана мамлекетти карап отурбастан, чет элдик донорлор аркылуу каржы булактарын таап, элеттеги маселелерди чечип алса болот. Айтсак, элдин үнү жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жоопкерчилиги, бюджеттик процесс долбоору 10 жылдан бери өлкө аймагында ушул багытта иш алып барууда. Жалпы бюджети 10 жылга 10 жылдын ичинде 10 миллионго жакын доллар менен болгон. Ар бир жылы өзүнчө бөлүнөт бюджет боюнча. Ошонун мүмкүнчүлүк болушунча акчасы ошо жер жерлерге жеткирип бергенбиз. Негизги ошол акчанын иштетилген тармактары бул садиктерди ремонт кылуу. Мектептерди баягындай ремонтуна акчаны иштетишкен. Анан тышкары ар кандай техникалар сатып алынган, библиотекалар оңдолгон, жалпы жолдор жарыктандыруу ошол элдин айланасындагы болгон шарттарды жакшыртуу максатында иштетилген. Аталган долбоордун жыйынтыктоочу жыйыны бүгүн Ош шаарында өттү. Бул долбоордун өзгөчөлүгү жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына берилген каражатты кайсыл максатта жумшоону жергиликтүү бийлик ошол аймакта жашаган жарандар менен биргеликте чечет. Муну менен жарандык коом мамлекеттик башкарууга активдүү катышууга, жергиликтүү бюджеттин кайсыл багытта иштетилип жатканын ачык айкын көрүп турууга үйрөнүшөт. 12-нчи жылы турмуш тиричилик чарбасы башкача айтканда ЖКК уюшуп Ленин айыл өкмөтүндө конкурс менен трактор МТ-82 тракторун алдык. Ошол менен бүгүнкү күнгө чейин элден таштандыларды жыйнап чыгарабыз. Андан сырткары ошол эле трактор таштандыдан сырткары кыштын күндөрү көчөлөрдү кардан тазалап бир эле айыл өкмөтүндөгү ички жолдордо эмес кээ бир убактарда муктаж болгон убактарда дептер деп коебуз. Мамлекеттик жолдордо кээ бир убакта муктаж убакта кардан тазалап атабыз да. Ушу жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарындагы бюджетти түзүү, бюджетти бекитүү жана бюджетти иштетүү боюнча мындай бир элдин бул процесске аралашуусу да. Мына ушул долбоордун ушул проекттин ушул бир эң негизги максаттары мына ушулар болгон. Иш чарада коңшу жана алыскы өлкөлөрдүн өкүлдөрү өз мамлекетинде жергиликтүү башкаруу органдары кандай иш алып баргандыгы тууралуу тажрыйбалары менен бөлүштү. У нас проекты Латвияда жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында бардыгы ачык айкын. Жарандар бюджетте канча каражат бар экенин, анын кантип бөлүштүрүлгөнүн онлайн көрүп турушат. Себеби алар салык төлөөчү катары буга толук укугу бар. Андан сырткары жергиликтүү бюджет боюнча өз оюн айта алышат. Эл менен жергиликтүү бийликтин арасында ачык айкындуулук болгондо өнүгүү болот. Например, тоже новый эл аралык конференция 3 мартка чейин созулуп, Ош жана Бишкек шаарларында өтөт. Иш чараны жергиликтүү өз алдынча башкаруулар союзу, министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиги жана долбоорду ишке ашырган коомдук уюмдар менен биргеликте уюштурган. Зыйнат Ибраимова, Уран Адишев, ЛТР, Ош шаары.